Так, саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, биздин эфирдин катышуучулары, бизди Ютубтан көрүп жаткан подписчиктер! Саламатсызбы, Мирлан байке! Бүгүн биз кезектеги суроо жооп түз эфирибизди баштайбыз. Ютубтан көрүп турган мекендештерге дагы бир жолу айтып кетейин: ушундай түз эфирге катышып, сурооңуздарды берүү үчүн описание жана комментарийде турган ссылка аркылуу биздин Телеграм каналга кошула алып жана ушундай түз эфирге катышып, өзүңүздүн сурооңуздарды берип, жооп алсаңыздар болот. Так, бизде биринчи А деген мекендешибиз кезек алган эле, суроосун берсин. Сурооңузду бере бериңиз. Ада суроо жок болсо, анда Марат, микрофонду басыңыз, сурооңузду бериңиз. Алло, угулуп атабы? Айта бериңиз. Угуп атабыз. Саламатсызбы, менин атым Айнура. Мирлан байке, сурайын дедим эле, могу 18-май бизге полицейский участковый келип, үч кишиге, мага, апама, байкеме штраф салды, что мы не по фактической регистрации проживаем, 18.8. 21-майда штрафты төктүк баардыгы как положено. Азыркы учурда бөлөк квартирага көчкөн атабыз. Жаңы хозяин дагы фактический регистрация койбойм дейт. Декабрь 22синде тоже алганбыз ошондой штраф, 18.8 менен тоже төккөнбүз. Азыркы учурда кандай кылсак болот? Вот мен официалдуу түрдө иштейм, у меня все официально, вот апам пенсионерка, договорду сатып алганбыз, и байкем тоже так, работодатель не оформляет, тоже договор сатып алганбыз. Эми, Айнура, бул жерде сиз азыр жаңы көчүп аткан квартира менен жакшылап эле сүйлөшүш керек дагы, ошол жерге регистрация коюш керек. Анан экинчи маселеси бар: сиздер уже 23-жылы бир штраф, андан кийин эле бир 5-6 айдан кийин экинчи штраф алыптырсыз да. Негизи эки жолу штраф алганда кара тизмеге түшүп калышыңар мүмкүн. Эми сразу салып ийбейт, бирок бир кандайдыр бир убакыттан кийин түшүп калышыңыздар мүмкүн. Так что текшерип турушуңуздар керек. Анан желательно эми регистрацияңыздарды по фактическому месту проживания койдуруп алсаңыздар жакшы болмок. Хозяин менен сүйлөшүңүз. Өзүңүздөр снимать этип атасыздарбы немени, Да, үчөөбүз по факту. Анда квартираны снимать этсеңиздер, ошол эки договорлошуп атканда эле ошол жерге миграционный учетко коюп бериңиз деп сүйлөшүп, снимать этсеңиздер жакшы болмок да негизи. 2 жумадан бери издеп жүрөбүз, ни один собственник в один голос: «Жок, жок, эч койбойбуз, койбойбуз», — деп эле, даже за оплату. Сиздер түшүндүрүп айтыңыздар да: миграционный учет как бы на коммунальные платежи или на другие платежи как бы не влияет депчи. Алар ошондон коркушат да негизи, коммуналка көбөйүп кетет депчи. И тем более миграционный учет болгондо это временная регистрация, она легко ставится и легко снимается, она как бы последствий для арендодателя вообще не влечет никаких. Анан сиз айтып атасыз жана трудовой договорлорду сатып алганбыз депчи. Желательно ал трудовой договорлорду сатып албаңыздар, эжеке. Сиздин официально иштесеңиз, сиздин трудовой договор менен апаңызды официально узарта аласыз. Апаңызга трудовой договор сатып алып кажети жок вообще. Ал эми жанагы агаңызга эгерде официальный трудовой договор жок болсо, гражданин Россия, тууган же тааныштарыңыздар болсо чогуу иштеген, ошол экелер менен эле, мындай физический лицо менен эле гражданско правовой договор түзүп, ошонун негизинде официально иштеп жүрө берсе болот. Сатып алган трудовой договорлор бир айдан ашык базадан турбайт да, аябай эле жакшы болуп кетпесе, потому что трудовой договорду налоговый текшерет, ошол эки работодатель фактически ошо налог төлөп атабы деп. Эгер налог төлөбөгөн болсо, өзүлөрү эле базадан аннулировать этип таштайт. Анан Бирок ага чейин биздин регистрациябыз таза болчу, мы у знакомых прописывались. Вот мы 2 года назад жили, ошол жерде жашаганбыз. Ошол эски хозяйка бизди таанып, жакшы мамиледе калтырткан негизи. А могу 24-жылы, 23-жылы бөлөк жерде жашаганыбыз, ал никак койбойм деп, ни в какую койдурган жок. Эми мен түшүндүм, эжеке, просто бул жерде жанагы участковый тигиндей мындайлар келип алып, ошо не по месту проживаете деп атпайбы. Ошол эркинде сиздер конокко келдик жаңы эле, там, туда сюда деп, ошол эркинде дагы оспаривать этсеңиздер жакшы болмок, сразу эле баягы штраф төлөгөнгө макулбуз дебейчи. Желательно ошондой кылсаңыздар болмок да. Анан эгерде сиздер көчүп кетсеңиздер, вы можете тот азыр бул 23, 16-майда алган постановленияны можете обжаловать. Биз конокко эле келсек, ушинтип штраф салып кетти, незаконно это деп обжаловать этип, жокко чыгарып койсоңуздар жакшы болмок, болбосо келсе. Аны кандай кылганбыз? Биз как положено айтканбыз: биз көчө коноктон коногонбуз, тудум сюдум деп. Ал болсо бөлөк, участковый из другого района, Гагаринского района келип, мы Тропареводо турганбыз, что участковый по Тропареву плюс домовой, домком и жители на вас пожаловались, могу үчөөнү текшергиле деп айтып аткан. Пожаловались дегенде, они должны были показать фактически, действительно пожаловались или нет. Алар ошол эркинде эле баягы сөз менен айтып койду: пожаловались. Ооба. Сиздер мисалы үчүн там не пили, не буянили, надеюсь, не дрались там? Жок. И значит, эч кандай жалоба түшпөш керек. Ал эгерде сиздерге именно жалоба түшсө, пускай там этот как бы заявление покажут или конкретно фактически должны были указать да, что прям на вас нажаловались. Это просто баягы, кандайча айтсам эми, баягы сиздерди жөн эле сөз менен эле коркутуп эле, анан ошол эркинтип штраф салып койгон да. И вы можете это обжаловать и отменить вот это постановление. А то, что мы уже оплатили квитанцию? Ну, это как бы, если постановление отменят, вам вернут эти деньги. А, хорошо. А вот по поводу продления мамы, на основании какого положения или приказа можно маму продлить? Приказ 927 барыбыз керек. Ким, Кубат, бизде баягы немеси бар беле, если немеден кийин, мен эфирден кийин Кубатка таштап коеюн, ошол эки положенияны чыгарып алып, там прям написано, что если там члены семьи вот иностранного гражданина Евразийского экономического союза имеет право зарегистрировать на основании своего трудового договора членов своей семьи. Это вот именно отец, мать, муж и дети деп жазылган ошол жерде. Все хорошо, рахмат. А экинчи себеп: теперь мы хотели попробовать продлиться вот у знакомой, перерегистрироваться. Азыркы учурда нам как сделать въезд выезд вот по поводу этого, что у нас? Нет, почему? У вас этот, например, если трудовой договор, не надо выезжать, заезжать, а брату сделайте гражданско-правовой договор и на основании этого договора продлевайте. Вот нам раньше говорили, что в течение 3 лет, если будет два административных любых нарушения, то это автоматически черный список. Ну, это не автоматически, это через какое-то время попадает. Если вы обжалуете и как бы вот этот второй штраф как бы отмените постановление, тогда у вас не будет, только у вас будет только один штраф. И старайтесь больше не получать штрафы. То есть можно попробовать продлиться без въезда-выезда? Да, не то, что можно как бы попробовать, а вы обязаны. Именно. Разрешается. Эгер продление, да, продление барганда опять скажут: у вас два штрафа, декабрь 22-го и май 24-го, получается, плюс минус где то 2 жыл ориентировочно. Ну, эми айтып атам го, ал автоматически деле түшпөйт. Ал для того, чтобы там два штрафа эле алган үчүн койбой койбойт деген сөз эмес. Анткени эки штраф алгандан кийин ал тоже нужно постановление сделать, чтобы у вас этот запретить въезд там, да. Тогда, если запрет болуп калса, анда вам не то, что там этот регистрацию, вам вообще этот находиться в Российской Федерации будет невозможно. А вот на официальном сайте МВД через сервисы можно самостоятельно проверять. Этот сервис актуален? Это вообще неправильный сервис, вообще 85 проценти ал жерде туура эмес информация. Это надо будет провериться через специальные базы вот МВД. Так, а можно через ваши каналы, вот через Кубатбека это сделать? Да, вот Кубатбек может после эфира может вас пробить по базе. Хорошо. Сизге салам деп жазып коем личкаңызга. Макул, Анан кийин макул. Чоң рахмат, ийгилик сиздерге, рахмат. Мирлан байке, ушул тема актуальный, өзү кошумчалап айтып коюшубуз керек, что эгер уведомление албаган болсо, даже черный список ко киргенден кийин человек может находиться, да, он не знает: «Ой, я не знаю». Да. А до того этот момента, когда пока он не получит официальное уведомление, он имеет право находиться, потому что он как бы не знает о том, что он в черном списке. Некоторые даже вот 3 года там проводят в России, да, пока он в черном списке, он не зная. И даже этот не замечает, как они там вышли с этого черного списка. А вот, Мирлан байке, продолжая, кое-что хотела уточнить. Нас задержали два дежурных участковых, и потом они, это была суббота, в понедельник пригласили к старшему участковому по району Гагаринскому. И улам улам ушул эки участковыйдун бирөөсү чалып, «Ну что, вы отдали, оплатили чеки?» деп эле пишут, звонят. Вот это правомочно? Это правомочно в том смысле, что сейчас всех вот этих участковых там или сотрудников полиции обязали, чтобы вот они проконтролировали оплату вот этих административных штрафов. Некоторые же граждане, раньше было так, что там получаешь там штраф там и не оплачиваешь, там ходишь годами, да. Из-за этого там в МВД там накопилось очень много штрафов неоплаченных. И сейчас прям их обязали. Вот ты раз оштрафовал, ты должен проконтролировать, чтобы они оплатили. И они идут там разные ухищрения, да, там, например, паспорта забирают, там, я не знаю, там людей там этот, пока не оплатят, не выпускают с МВД, с отдела. Так что это правомочно, конечно, но они незаконно просто постановлением вынесли, и они поэтому боялись, да, что вы обжалуете. Надо было вот, их надо было, ну, взять на, вот, как сказать, на понт и сказать, что мы будем обжаловать вот это ваше постановление, тогда, возможно, они бы сами вот это постановление вообще уничтожили бы. Они просто все по очереди нас стращали. Это было неожиданно. Мы выходили с двери, и жолдон кармап калышты. И плюс, ну, начали угрожать, что вообще будут через судебное постановление выдворять и пятое, десятое. Это было прям вот наглым, ну, образом. Вы работаете официально, вы гражданин Кыргызстана, у нас очень много каких-то этот полномочий, у нас очень много каких-то облегченных вариантов, да? Поэтому просто вы должны сами знать свои права. Вы могли отказаться от подписать протокол или какие-то бумаги. Вы официально сказали бы: «Вот у моей мамы вот такая болезнь сейчас, если она здесь упадет, умрет, вы будете виноваты». Там. Их надо, самих надо этот пугать, да? Мы, граждане, мы так и сделали, мы так и сделали. Мы напишем там вам на вас заявление, там, жалобу. Вот надо было их, ну, тоже на понт взять. Они следом зашли в квартиру, начали осмотр квартиры, на что я сказала: «Мы вообще к врачу Айнура, по записи». Извиняюсь, я перебью вас. Да. Айнура, очень долго вы занимаете время. Все, мы основной вопрос получил ответ, остальное только в личные сообщения. Давайте. Хорошо, макул, макул, рахмат, кечиресиз. Не обижайтесь, просто надо других тоже. Макул, чоң рахмат. Начинается у нас беседа. Гуля Самыкубекова, бериңиз сурооңузду, потом Куштарбек Заиров, даярданыңыз. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Берет сурооңуз. Мирлан байке, менин мындай суроом бар эле. Балдарга жаңы паспорт алгам да, с истечением срока годности чи, посольстводон, Москвадан. Анан жана МФЦга барып, эмелерин менять этиш керек болчу да, э? Миграционный службага. МФЦдан менять этпейт, миграционный службадан кылыш керек. Ооба, в кабинет МВД. Мен ошого барбай эле балдарды Кыргызстанга жиберейсемби деп атам да. На основании справки они же могут выехать с новыми паспортами? Какой справки? Посольстводон справка берди да, ушундай ушундай мурунку данный паспортто бул жаңы паспортко алмашты дегенчи. Ошол справканын негизинде сиз перерегистрация кылышыңыз керек болчу. Эми балдарды чыгара берсеңиз болот, эми балдарга андай деле особый неме жок, карабайт. Ошо негизи законный регистрациябыз бүт баары бар да негизи. Анан ошо пограничный службага чалсам, аны карабайбыз деп койду да ошого. Жок, ошо пограничный служба карабайт, аны МВД карайт. Анан кийин балдарыңыз Кыргызстандан келгенде эми кичине проблема болушу мүмкүн, в том плане, что там алар бир паспортко регистрация болгон, башка паспорт менен чыгып кеткен деп, эгерде кийин вопрос болушу мүмкүн да. Ошондой болуп калышы мүмкүнбү? Эми это редко, балдардыкын өтө деле карабайт. Чоң кишилердики көбүнчөсү ушул эле черный списокко түшүп кетип атат. Рахмат. Ооба, чыгара бериңиз, коркпой эле мурда. Куштарбек, бериңиз сурооңузду. Куштарбек Заиров. Саламу алейкум. Амин. Жакшысыздарбы? Амина даярданды. Менин регистрациям 13-майда бүтүп калган да, анан эки жолу хозяйка запись болгон ал жакачы. Анан эки жолу тең ошол запись болбой калды. Только мындай гражданин Россиянын, российский эмелер регистрация кыла турган жака болуп калыптыр да записьчи. Анан эртең 10уна болду дагы үчүнчү жолу запись. Ошондо мен штраф төлөп каламбы или кандай болот? Мисалы, алардан сураса, бир айга чейин боло берет дептир. Негизи 15 күн негизичи. Анан сиздики бир айдан, бир ай болуп кетиптир. Анан сизди, возможно, ошол жерден выдворение кылып ийиши мүмкүн. Эми, Куштарбек, сиздин ошол жерге регистрация кое турган кишиңиз, Госуслугиден эле регистрация кылып койсоңуздар болмок, ошол эркинче запись болбой элечи, үйдөн отуруп эле регистрация кылып коймок да. Сиздин трудовой договоруңуз барбы? Ооба, бар, ооба. Эми анда, кудай деп, эми ошол эки 10уна жазылсаңыз, барып көрүңүз. Негизи 5000 сом штраф төлөшүңүз керек, анан перерегистрация коюп берет. Это кандай десем, эми баягы орустар айткандай, в лучшем случае. В худшем случае сизди ошол жерден чакырат дагы, протокол толтуруп, выдворять этип ийиши мүмкүн. Сиз вообще ошо 10уна чейин лучше кирди чыкты эле кыла калбайсызбы? Кирди чыкты кыла коюңуз, Куштарбек. Самый мындай эң жакшы вариант ошол да. Кирди чыкты кыла калсаңыз, мына как раз 10унда барасыз, трудовой договоруңуз болсо, до сих пор там работает деген справканы алып туруп эле, сразу бир жылга регистрация кылып саласыз. Сахаровалардан өтүп, карточкаларыңыз бар да, туура айтамбы? Ооба, бар, ооба. Болду, ошол экелер менен эле сразу бир жылга койдуруп аласыз регистрацияны, эч кандай штраф төлөбөй эле. Рахмат, түшүндүм. Саламу алейкум. Алейкум ассалам. Мен баягы эле жанагы ГПХ боюнча да кечке башыңарды ооруттум окшойт. Неме да, мен жасаттым эле го сиздерден. Кыскасы, жанагыны эч кошо албай атам картаны немегечи, мой налогко. Кандай кылып коюш керек аны? Мой налогто неме деген турат го ошол жерде, кандай, прикрепить карту эле или там картаны байлаш керек деген жери бар. Привязать карту. Привязать карту деген. Ошо картаны ошол жерден эле кошуп койсо. Ооба. Карта деген эмнеден чыкпай атат го анын, кандай болуп? Бар, эми баардыгынан чыгып эле сизден кантип чыкпай каласың? Баары ошол жерде. Просто оплатить деген жеринден, бирок картаны кош деп турат да, ошолбу? Ошол. Ооба, ошол жер, ошол жер, добавить карту, ошол. Анан бирок мен еще ГПХны жанагы токтотуп кете турган болсом, Кыргызстанга токтотуп кетишим керекпи же токтотпой эле кетсем болобу? Эгер узак убакытка кете турган болсоңуз, токтотуп, анан самозанятостьти жаап кетиңиз. Самозанятостьти жаппай калсаңыз, кийин штраф жүрүп кетет налогдон. Аны кандай кылып жабам? Самозанятостьти, если налогдон карызыңыз жок болсо, барып эле МФЦдан эле арыз жазып туруп эле жаап таштайсыз. Кийин кайра келгенде проблема болбойбу, ачылабы кайра эле? Сизге айтып атпаймынбы, тууган, эгерде сиз Кыргызстанга 4 айга кетип калсаңыз, анан самозанятость жаппай кетип калсаңыз, келсеңиз, проблема болушу мүмкүн, потому что 4 ай налог төлөгөн жок деп, сизге уже өкүртө штраф жүргүзүп коет. А берки ГПХны кандай кылып токтотом анда? ГПХны ошол жерде неме, расторжение договора деген бар, уведомленияны ошо жана ким менен түзсөңүз, ошол эки уведомление берип койсо болот да, расторжение, все, Госуслугадан эле берип коет аны. А тиги экөөбүз түзгөн киши да, Россиянын гражданини? Российский гражданин эле өзүнүн Госуслугисине кирет, расторжение договора, уведомление о расторжении деген бар, ошол экени эле жазып толтуруп коет, болду, өзү эле расторгать этип кетет. Түшүнүктүү, макул, рахмат. Так, Эмирбек Жаңыл, бериңиз. Менде. Жаңы. Саламатсыздарбы, менин бир суроом бар эле. Менин миграционкам июлдун аягында бүтөт, бирок регистрациям сентябрдын аягында бүтөт да. Ошондо мен кандай кылышым керек? Миграцион бүткөндө границага кирип чыгышым керекпи же регистрациям бүткөндө киришим керекпи? Сиздин трудовой договоруңуз барбы? ГПХ меники. ГПХ болсо, эжеке, сиздики регистрацияңыз дагы бүткөнгө жакын, бир ай калганда эле сиз регистрацияңызды узартып алып, кирди чыкты кылбай эле дальше иштеп жүрө берсеңиз болот. Значит, миграционкам июлдун аягында бүтөт, чыкпай эле койсом болот экен да, иштей берсем болот. Миграционный мындай да, эжеке, закон боюнча регистрацияны узартканда миграционный карта ошол регистрациянын срогуна чейин узартылат автоматически өзү. Хорошо, так что ал жерде миграционканын срогу деген жок вообще түшүнүк. Регистрацияңды узарттың, автоматически миграционка ошол регистрациянын бүткөнүнө чейин узартылат. Рахмат. Хорошо. Так, Азирет Жолдошбаев, андан кийин Арслан. Ат баттан беребиз суроолорду. Алло, ассалам алейкум, байке, угулуп атабы? Алейкум ассалам, угулуп атат. Мен эмени сурайын дедим эле, жакында 18 8 час 5 менен выдворение алдым эле да, ошону кирип чыксам болобу же чыгып кетишим керекпи лучше? Сиздин ата энеңиз гражданин Россия эмеспи? Жок, ата энем гражданин Россия эмес. Буякта семейный, бала чакам, бирок эми алар деле бул жакта төрөлгөн, бирок эме эмес да, российский эмес. Официально иштейсизби? Жок, такси тармагында иштейм, таксиде. Таксиде деле эми азыр туугандар мына жана гражданско правовой договор жасап, официально иштеп жүрүшпөйбү. Эми эгерде эч кандай мындай илинчегиңиз жок болсо, анда чыгып кеткениңиз эле оң. Тем более часть пятый менен сиз уже повторный деген сөз, ал беш менен сиз мурун дагы выдворение алгансыз, анан часть 5 менен повторный кармалганы үчүн сизге часть 5ти коюп туруп выдворение койду да. Дагы жакшы сахарова салып койбоптур. Так что желательно чыгып кеткениңиз эле оң, 5 жыл. Анан мына границага каттагандар айтып атат го, кирип чыксаң болот депчи границага. Мен дагы эмне кылган? Датаны өзгөртүп, анан почта менен. Сиз 10 күн ичинде жанагы обжалование берет деп күтөт аларчы. Соттун решениясы милицияга чейин бир 3-4 айда жетип атат, 3-4 айда анан милициянын базасынан чыгып атат. Анан жана таксист туугандар эми өзүлөрүнүн баягы бизнесин жүргүзүш үчүн эле ошентип кирип чыксаң болот деп, далай кишилер ошентип кирип, кайра Россиянын территориясына кирип алып, сизде повторно кармалып, андан часть пятый менен андан выдворение алып атат. Көпчүлүгүн жана Сахаровага салып коет повторный кылганы үчүн. Так что сиз өзүңүзгө караңыз, көп жүрбөңүз, вообще желательно чыгып кеткениңиз эле жакшы. Границага если кирип чыксам, ал эми кайра келип кармаса, уже Сахарова дейт да, ошондой риск болуп калат э. Меники Сахарова айдашы мүмкүн, даже 322-статья деген бар, бул незаконное пересечение государственной границы, ошо менен соттоп ийиши да мүмкүн. Если обжалование кылып, пока жүрүп турсам, кандай болот жөн эле бир баягы сот болгучу эле? Канча убакыт болду выдворение? Выдворениеге 24үндө болгон да, бир 10 күн болоюн деп калды. Ошол анда 10 күнгө чейин обжаловать этип, мындай бир 2-3 ай жүрсөңүз болот. Өзү 15 күндө чыгып кетти деди эле да ошол эмеден, соттон. Тууганым, 10 күндүн ичинде обжаловать этиш керек. Ал 15 күн дегени ошол приговор күчүнө киргенден кийин дагы 5 күн берилет чыгып кеткенге, ошону менен 15 күн болот. А так сиз обжалование бергенге 10 эле күн болот. Ошол приговоруңузда ылдый жагында турат, в течение 10 суток может обжаловать деп. Так что обжаловать этем десеңиз, эртерээк кылыңыз анда. Бирок обжаловать эткенде мен уланы утуп чыгыш уже вариант жок да анда э? Утуп чыгыш вариант жок, ал жөн эле баягы убактылуу жүрө турсун деген эле сөз да ал. Макул, рахмат чоң сиздерге. Кийинки. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыздар, жакшысыздарбы, иштериңиздер жакшыбы? Жакшы, кудайга шүгүр. Мен кайрылып аттым эле, паспортумду жоготуп койгом. Миграционка. Качан? Жоголду да. Качан жоголду? Под Москвадан ошо. Качан жоголду, качан? Көп болду, бир 3 ай болуп калды ошо. Сиз барып, МВДдан барып неме алып койгонсузбу, заявление жазып, корешок алып койгонсузбу, мындай талончик? Жок, ала элек. Эми мындай, тууганым, эгерде сиз ал дагы паспорт жок кармалсаңыз, сизди обязательно выдворение кылат дагы, анан Сахарова салат. Анан сиз 3 ай жатасыз да ошол жерде, пока сиздин өздүгүңүздү аныктаганча. Кетип атам да Кыргызстанга, ошого. Кандай? Кандай болот? Каяка кетип атам? Кыргызстанга. Анда посольствого барасыз, посольстводон справка возвращения на родину деген справка жазып беришет, ошол справка менен чыгып кетесиз. Бир күндө эле жазып береби? Эми анын посольствого барсаңыз, бир күндө жазып береби, но самое главное, ушу посольстводон жазып берет да. Ошо миграционка полный документ, сбер карта, полный кошелек жоголду да. Ошо эгерде Кыргызстанга кетем десеңиз, ошо справка о возвращении на родину деген справка жазып берет, ошол эки менен кетесиз. Ал өзү бир айга эле жарактуу кагаз. Анан аны көтөрүп алып, биякта иштеп жүрө бербеңиз. Кармалсаңыз дагы, анан выдворение болуп, анан жанагыдай болуп, Сахароводо 6 ай, 6 ай жаткан кишилер бар ошо паспортун жоготкон үчүн. Түшүнүктүү. Ошо 3-4 күндө, мен 4-5инде өзү кетип калайын деп атам да, документ жок. Караңыз, ошо сразу анда посольствого барып, ошо справканы жаздырыңыз азыртадан. Ошол бойдон. Посольствого барыңыз, Арслан, ошол жактан жооп берет караңыз сурооңуздун баардыгыначы посольстводон. Рахмат. Биринчи жоголгондо өзү вариант, сразу милицияга арыз жазыш керек жоголду депчи, потому что сиздин паспортуңузду алып, кредит алып коюшу мүмкүн бирөө, колдонуп, башка жакта иштетип жүрүшү мүмкүн. Биздин паспорт Россияда деген бул привилегия, биз таможня союзга киребиз. Ошон үчүн ответственность менен мындай мамиле кылышыбыз керек бул нерсегечи. Сиз жооп берип калышыңыз мүмкүн башкалар алыпчы. Ошон үчүн срочный порядке заявление жазып коюңуз милицияга, анан посольствого барыңыз. Хорошо, рахмат.